Halk arasında şaylığını ötkörü boyunca malumatı düşündürü işlerin güçlendirü zarıldığına toktolup, biometrik alıp kartonun ötünün manilülüğü, malumatı düşündürü işlerin güçlendirü gerek. Her bir canın kayda varıp şayların, cem mıyzan buzulları oran alan uçurda kayda kayırların bilişi gerek. Malumatlar açık cana ar bir şaylı uçuğa cetkilikti buluşu deyiş. Canı birliktin en neyizki maksatı şaylığını tak, taza ötkörü. En neyizki bizden prinsip, bizden siyasi maksatımız cana cevapkarçılığıyız. Bu uşul, mönetinden burada ötü otkan şaylı, cana referendumdu, akçası yok, açık ayakın ötkörüp veriyor. Biz uşul vadan elge bergen biz, uşul vadadan tayvayız. Uşul şaylı taza, burmalosu yok, real türde ötkörük. Жыйында шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын төрайымы Нуржан Шайлдабекова жергиликтүү бийлик органдарынын негизги милдеттерин айтып, андагы негизги максаттарды белгиледи. Эң биринчиден 11 декабрда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган мыйзам менен ушул мөөнөтүнөн мурда шайлоо менен бирге Кыргыз Республикасынын башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум дагы дайындалды. Эки добуш берүү тең бир күндө 10 январда өтөт. Буга байланыштуу албетте кошумча иш-чараларды кабыл алыш керек. Ошол маселелер боюнча бүгүн Чүй областында кеңешме өткөрүп атабыз. Учурда Чүй жергесинде шайлоону өз деңгээлинде өткөрүү максатында болгон күч аракеттер жүрүп жатат. Бардык шайлоо участкаларында үзгүлтүксүз байланыш, жылуулук жана башка тиешелүү уюштуруу иштери каралган. Шайлоонун убактысы ушу январь айына келгендиктен бардык мекемелерге 18 градуска жылуулугун мүмкүнчүлүгүн иштеп жатабыз. Бардык санитардык нормалар боюнча иш жүргүзүп жатат. Ошол эле негизинде Север Электро менен Кыргыз Телекомдун тарабына иш протокол жүзүндө жүргүзүлгөн. Анткени буга чейин генераторлор мощности азыраак болчу, кышка байланыштуу мындай ОЗП болуп жатпайбы? Кичине ушу мекемелерде жылуулук менен камсыз үчүн генераторлор мощный иштеш керек. Шайлоочулардын укугу бузулган учурда укук коргоо органдарынын аракети катаал болот. Негизгиси октябрдагы окуялардын кайталанышына жол берилбеши керек. Сталбек Абдыраев, Рыскелдик Өкүлбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.